Шадыбек Жапарколов 20 жылдан бери Авлетим Токой чарбасынын питомнигинде иштейт. Быйыл көчөттөрдүн 7 түрүн өстүрүп жатат. Ар бир көчөткө жаш наристедей бапестеп кылдатма миле жасалат. Жаңак бар, терек бар, сасналыш бар, айымдар бар, алма, алча бар. Жанагы мөөр, ойду бир ара мөмөлө бар, алма бар, бачактар да жетиштүрөт. Мына 3 жылдыктар бар. Анда 2 жылдык болгонлары, анда аракта жаңы дилинде бар 2 бултыркыларыбыз. Авлетим Токой чарбасында 2 питомник, 2 күнөс кана бар. Быйыл ийне жалбырактуу дарактардын аянтын кеңейтүү максатталган. Бүгүнкү күндө 15 гектар жер аянтына көчөт эгилди. Кошумча 3500 түп көчөт Каракол Токой чарбасынан алынып келинет. Негизгиси аймактын климаты ийне жалбырактууга ыңгайлуу, көк карагай, арча, Тяньшан карагайлары эгилет. Биз өзүбүз Токой чарба, Авлетим Токой чарбасы. Президентибиздин ушул демилгезин колдоп, пландык негизде 15 гектар жерге 5 гектар мисте токойлорун, 10 гектар жерге жаңак токойлорун олтургуздук. Андан тышкары да пландан тышкары дагы 2000ден ашык жаңак көчөттөрүн токойго отургуздук. Президенттин демилгезин жашыл мурас программасынын негизинде. Долордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылынын алкагында аталган чарбадагы өткөрмө пункттарында шарттар түзүлүүдө. Мечит сай участогундагы өткөрмөгө 3 чакырым электр зым тартылууда. Видео көзөмөлдө орнотулуп жатат. Максат – Токой мыйзамдарын сактоо, экосистеманы көзөмөлдөө. Жашылдандыруу көрктөндүрүү аракетинин алкагында 2-чи өткөрмө пунктка видео көзөмөл орнотуу да каралган. Акча каражаты Токой чарбанын өздүк кирешесинен бөлүнөт. 2-чи өткөрмө пунктка да жыл аягына чейин видео көзөмөл орнотулат. Көзөмөл эмезинде постко ушул жерге электричество алып келип атырык. Бул максаты ушул видео көзөмөл коюу. Себеби бул жерден баягы Токой мыйзам бузуулар көп катталат. Себеби бул жерден биздин жайлоодо Токой эме бар, жыгач, карагайлар болгонуна байланыштуу ушул жерде көзөмөл жүргүзүш өтө кыйын. Ошол себептен ушул жерге видео көзөмөл орнотуу үчүн мына электричество тартып бүгүн бүтүп калдык, аяктап калдык да. Быйыл 15 гектар жер аянтына жаңгак жана мистенин көчөттөрү олтургузулду. Учурда айыл өкмөттөрүн, мекеме ишканаларды, мектеп балдар бакчаларын жашылдандыруу үчүн 15 000 түп көчөт даярдалган. Кыял Сабирахунова, Алманбет Кулушев, ЛТР, Аксы районунан.